Ысык-Көл облусунун мүнүшкөрлөрү күз айларында өтүүчү экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына камга көрүшүүдө. Белгилей кетсек, облус аймагында мүнүшкөрлүк менен алектене баштаган жарандардын саны 20-дан ашты. Бул өнөргө азыр жаштар көбүрөөк тартылып, бир эле убакта мүнүшкөрлүктүн да тайганчылыктын дагы сырларын терең өздөштүрүп жатышат. Алар быйылкы көчмөндөр оюндарынан көп нерсеге үмүт артып турушат. Себеби алыс жакындан кылымдарды каратып келген бул өнөрдө туу туткан чебер мүнүшкөрлөр келмей болду. Алар менен тажрыйба алмашуу болот. Аймактагы мүнүшкөрлөрдүн даярдыгына кабарчыбыз Эдил Мелисбек күбө болду. Тоң райондагы Төрткүл айылынын тургуну Кадыр Шерманбетов көчмөндөр оюндарына өзгөчө даярдык көрүүдө. Дегенибиз эки бүркүт, эки тайган жана бир ит элгини оюндарга камдап жатат. Бүркүттөрдөн негизи туйгун аттуу алгыр кушуна ишеним артып турат. Азыр сал мурунга ушул бүркүт даярдап атам. Марында өтчү жакында он үчүндө деп атышат, ошо калпырам муну. Балам ит элгисин алып турат, экөөбүз бери 30 берек болсон. Анан аякта үндөк азыр ушундай болуп калган. Чырга. Колго этти кармап чакырасын, ошондон кандай бат келиш керек. Анан ат менен катуу бир катчуркан ат менен чырга тартышат сүйөт. Ошону томогуна алганда табына бүркүт колуңан атка токтой кетет да. Бир аз убакыттан кийин Кадыр мырза тайгандары менен алектене баштайт. Тайгандары жаш, карышкыр түлкү алдырып көндүрө элек. Бирок буларды үйрөтүүдө тажрыйба жетиштүү дейт. Чырга деп болот азыр ошондой да, жарышы деп болот жанагы. Чырган ат менен сүрөт. Ошого кошуп көрсөк болот, азыр муну үйрөтсөк болот да. Түлкүнүн терисин сүйрөтүп, ошону кубаратып ойнотуп. Азыр сал мурунда ошондой жарыш болуп атпайбы? Чындыгында аймактагы улуу өнөрдүн ээлери өз алдынча чогулуп, ар кандай иш чараларды өткөрүп турушат. Жаз мезгили бул оюндарды өткөрүүгө эң сонун убакыт. Көчмөндөрдүн оюнунда өзүбүз менен өзүбүз эле бир казанда кайнай бербей, Казакстандан, Кытайда, Кыргызстанда, Монголияда эки жактан чакырса деп ойлойм да. Анан биздин бир өзүбүздүн бир мындай ички сезимдери бар да, бир улантып кетиш. Могу балдар айтып атат, Казакстанда деген кышкы улуттук оюнга кийилиптир бүркүттү. А бизде андай жок, колдой турган киши жок. Негизинен мүнүшкөр алгыр куштарды таптап үндөөкө келтирип, илбээсин, карышкыр, түлкүгө сала турган киши. Мүнүшкөрдүн эң жетиги жана барктуусу бүркүтчү. Уядан алынган бала бүркүттү таптоо, колго үйрөтүү, үндөөкө келтирүү негизинен 4 баскычта жүргүзүлөрү айтылууда. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.